Эгер бетиңизде так, сепкил, пигментация болсо жана сизде жуунуучу каражаттарыңыз өзүңүздө болгон болсо, анда бизден эң негизги төрт каражатты сунуштайбыз. Бул жерде гель пилинг. Гель пилинг бетти туурултуп, беттеги тактар менен иштеп, азыркы кыш мезгилинде аябай сонун мүмкүнчүлүк иштеп калганга. Андыктан бул сөзсүз түрдө керек. Андан кийинкиси бизде мультивитаминный крем. Мультивитаминный кремдин составында ниацинамид, витамин Е, пептидтер бар. Бул дагы бетиңиздеги агартуу процессин тездетип, ошондой эле бетиңизди нымдаштырып, азыктандырып турат. Андан кийинкиси бизде именно ошо тактар менен иштеген түнкү агартуучу крем. Түнкү агартуучу крем бул составында комплекс Асинтра болгондуктан, аябай сонун меланин, меланоцит клеткалар менен иштеп, терини агартат. Бул түнкү агартуучу кремди только кечинде бир маал колдоносуз. Андан кийинкиси бизде чоподон жасалган маска, универсалдуу маскабыз болуп эсептелинет. Бул маска терини азыктандырып, теридеги витаминдерге байытып, терини жашартып жана такты токтотуучу процесстердин алдын алат. Андыктан эгер өзүңүздө төрт жуунуучу каражаттарыңыз болсо, дал ушул төрт каражатты алсаңыз болот.